Üçüncü bölüm. Тарбиядагы кылдаттык. Биз кура турган же курган үй бүлөбүз Алла Тааланы жана анын элчисин саллаллаху алейхи ва саллям ыраазы кыла тургандай көрүнүштө болсо, келечектүү болот. Башкача айтканда, биз тарбиялай турган балдарыбыз Алланын элчисинин саллаллаху алейхи ва саллям жолунда болсо, алардын жолу ачык жана биз дагы бактылуу болобуз. Мындан тескери жолдо тарбияланган болсо, балдар көчө балдары болуп, дин-дин, мечиттин, мусулмандардын душманы болсо, алар бактысыз, силер жоопкерчилик астында каласыңар. Бул оболу балдарга андан кийин коомчулукка каршы адилетсиздик болуп калат. Эч кимдин мындай адилетсиздикти жасоого укугу жок. Исламга каршы душман, арам тамак, туура эмес жүрүм-туруму менен жалпы эрежелерди тебелей турган балдардын эсебин бизден сурашат. Өздүк руханий баалуулуктарын тутунган жан дүйнөсү терең инсандарды тарбиялап чыгаруу биздин башкы максатыбыз. Бул маанилүү милдет. Үй бүлөнүн жакшы курулуусу менен башталат. Өмүр бою акыл, ой жүгүртүү менен улантылат. Ушул себептен үй бүлө динге, Алла ыраазычылыгына негизделиши керек. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям үммөтүнүн көптүгү менен сыймыктана тургандыгын айткан. Ушул себептен аны тааныбаган муун канчалык көп болсо дагы Алланын алдында эч кандай баасы болбогондой эле Алланын элчиси дагы саллаллаху алейхи ва саллям эч кандай баасы жок. Ошондуктан биз бир жагынан жамандыктан Аллага жүз буруу, күнөөлөрүбүз үчүн кечирим суроо жана жасаган күнөөлөрүбүз үчүн бушайман болуу менен бирге аларды жоюп, дуа, ибадат жана башка иштер менен жакшылык кылуу сезимибизди кубаттай турган аракеттер менен Аллага жүздөнүп, керектүү иштерди аткарып, сабыр менен жакшы натыйжаны күтөбүз. Куран Каримде арам нерселердин көптүгү сени кызыктырса да, ыплас менен таза нерселер бирдей эмес. Андыктан эй акыл ээлери, такыба болгула, мүмкүн кутуларсыңар деп айт, деп айтылат. Ооба, кээде жаман нерселерди жана жамандыктардын көптүгү силердин көңүлүңөрдү буруп таң калтырышы ыктымал. Бирок Алланын назарында бул ганыч, жаман нерселер менен жакшы нерселер бирдей болбогон. Демек силер ар дайым руханияты терең муундарды тарбиялап чыгарууга маани берип, мугалим жана тарбиячы болууга аракет кылышыңар абзел. Дүйнөнү сүйүү оорусу. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям бир сахих хадисте мындай деп айтат: келечекте китеп ээлери, жөөттөр, христиандар жана башка элдер ачка адам дасторконго чуркагандай силерге чуркайт. Оозуңардагы тамакты алгысы келет. Башкача айтканда, капчыгыңардагы акчаны алуу, тапкандарыңарды талап тоноо үчүн дасторконго үйүлгөндөй айланаңарга үйүлүшөт. Сахабалар сурашты: ал учурда биз аздыгыбыздан ошондой болобу, эй Алланын элчиси? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: жок, тескерисинче силер ал учурда өтө көп болосуңар. Бирок Алла душмандарынын жүрөгүндөгү силердин сүрүңөрдү алып коет. Ошондой эле Алла силердин жүрөгүңөргө уахын салат. Сахабалар: о Алланын элчиси, уахын деген эмне? Деп сурашты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям: уахын дүйнөнү сүйүү, дүйнөнү биринчи орунга коюу жана өлүмдөн коркуу, деп жооп берди. Ооба, бир коом дүйнөнү нафсилерине жаккан жагына карата негизги нерсе катары кабыл алып, чын дили менен ага жүздөнөт. Алланын ыраазычылыгына кайдыгер караса, башкача айтканда, дүйнө жана анын нерселери Алладан жогору койсо, ал «Ла илаха иллаллах» десе дагы жүрөгү туура багытта деп айтууга болбойт. Бул жерде Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям: Алла жүрөгүңөргө уахын салат, силер душманыңарга жеңилесиңер, деп айтып жатса, башка бир хадисте жакшылыкка буйруп, жамандыктан кайтаруу ишинин аткарылышы, Куран акыйкаттары, ахирет, хашыр ишеними тууралуу баяндоолор кайдыгер калтырылып калгандыгына көңүл бурулат. Демек, ыймандуу,
материалдык руханий жактан күчтүү, бекем эрктүү, дүйнөнүн напсине караган жагын четке кага турганчалык кыраакы, жүрөгүндө уахынга орун бербей тургандай Аллага берилген жана душмандарынын алдында айбаттуу жана сүрдүү сергек муундун тарбияланышы биз үчүн эң улуу максат болуусу керек. Аялдын милдети. Алланын элси саллаллаху алейхи ва саллям: «Алла аялдардын жана балдардын укуктарына кайдыгер мамиле үчүн ачуулангандай эч бир нерсеге ачууланган эмес». Башкача айтканда, Алланын ачуусуна катуу тийген нерселер аялдар менен балдардын абалы деп айткан. Аял милдетин аткарбай, өз милдетинин сыртындагы куруу кыялдарга жетеленип, балдар кайдыгер ташталып, жаштар бузулуп, дене кумары товарга айланган учурда Алланын каарынан коркуу керек. Ооба, өз эрки менен күнөөгө баткан, нафсинин каалоолорунун туткуну болгон муун Алланын каргышына калат. Демек, ар бир үй бүлө башчысынын башкы милдети оболу тандай турган өмүрлүк жолдошун мусулман, момун, ибадатка берилген, чынчыл, сабырдуу, таква, жомарт, орозону көп кармаган, Куран жаттаган, Алланы көп зикир кылган жана туура жүргөн аял затынан тандоосу керек. Мына ушундай жакшы мугалим, тарбиячы аял жашоодо өзү менен бардык нерсени бөлүшө ала турган дүйнө акырет бактылуулугунун маанилүү негизи. Ооба, адам баласынын дүйнөлүк жана акыретке байланышкан сезимдери тууралуу айтканда, ал сезимдерин түшүнө ала турган түшүнүккө ээ жубайы болуусу өтө маанилүү. Себеби, ал үйдө өсө турган балдар, ал мугалим жана тарбиячынын көзөмөлү астында тарбияланат. Сапатка көңүл буруу. Сандын көптүгү өтө маанилүү эмес экендигин Куран-ы Каримде мындай деп баяндалат: «Чындыгында Аллах силерге көп жардам берди. Ошондой эле Хунайн күнү да жардам берген. Ошондо саныңардын көптүгү менен мактандыңар эле. Бирок ал силерден эч нерсени кайтара алган жок. Ошондой эле ал жер кенен болгону менен силерге тардык кылып, артыңарга карап качтыңар». Хунайн согушу Мекке ачылышынан кийин болгон согуш эле. Негизинде мусулмандар хавазиндерге каршы тура албады. Куранда ишара кылгандай, ал күнү ал улуу инсандар Алланын жардамына ишенүү менен бул мусулман аскерине эч ким туруштук бере албайт деп ойлошкон. Бирок хавазин жаачылары менен бетме-бет келип калганда убактылуу шашып калышты. Демек, ошондой ыйык адамдар болсо дагы ушундай ойго кетиши ыктымал жана албетте сандын көптүгү анчалык маанилүү эмес экендиги ошондо белгилүү болгон болчу. Ооба, негизгиси руханий тереңдик. Бирок алар мукаррабин, Кудайга жакын такыва адамдар болгондуктан, ал жерде убактылуу болсо дагы чегинүүлөрү алар үчүн күнөө болгону менен андай учур биз үчүн күнөө эмес. Бул жерде баса белгиленүүсү керек болгон нерсе дүйнөнүн кайсы жеринде жана кайсы доорунда болсо дагы көпчүлүк маанилүү эмес экендигин Куран-ы Карим бизге баяндоодо. Бул аяттын өкүмүнүн өчүрүлүшү жана өтпөй калуусу мүмкүн болбогондуктан дүйнө жүзүнүн кайсы жеринде болбосун мусулмандар сандын көптүгүнө караганда Алла менен болгон байланышка, руханий байлыкка дагы көбүрөөк көңүл буруулары керек. Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламдын үммөтү катары өтө аз болсоңор да, эгер Аллага жакын болуп, бирөөгө акыйкатты жеткирүү үчүн аракет кылсаңар, бул ишиңерде ийгиликке жетесиңер. Эгер Алла менен болгон байланышыңар алсыз болсо, саныңар канчалык көп болсо дагы эч кандай ийгиликке жете албайсыңар. Балдардын алдындагы милдеттерибиз. Тарбиялык чөйрөнү даярдоо. Балдарыбыздын жакшы тарбияланышы үчүн чөйрөнүн дагы жакшы болуусу шарт. Ооба, бардык балдар чөйрөгө жараша тарбияланат. Чөйрө элементтеринин эң башында адегенде үй бүлө турат. Экинчи мектеп, үчүнчүсү жоро жолдош, дос чөйрөсү, төртүнчүсү бирге окуган классташтары болуп саналат. Коомдук жашоодо кийим тигүүчү дүкөнү, жыгач уста күркөсү, кийим үтүктөө күркөсү,
kiyim тазалоочу жай жана башка ишканаларды айтууга болот. Силер балдар кыдырып жүрө турган ушул чөйрөнү жакшы тандай албасаңар, балдарыңарга бир күнү сөзсүз түрдө ар кандай илдет жугат. Ооба, бала бузук чөйрөдө сөзсүз бир күнү бузулат. Ошондуктан үйүңөрдөн баштап чөйрөнү балдарыңар жакшы тарбиялана турган абалга алып келишиңер керек. Себеби иш болуп өткөндөн кийин убакытты артка кайтара албайсыңар. Арам тамак жедирбөө. Бала түйүлдүк учурунан баштап адал ырыскы менен азыктануусу керек. Курсагыбызга түшкөн бир тиштем арам тамак, жешектүү жолдор менен тапкандарыбыз перзенттерибиздин убактылуу же түбөлүк туура эмес жолго түшүүсүнө себеп болуп калуусу толук ыктымал. Суук көздөн сактоо. Перзент дүйнөгө келгенден кийин анын тамак ашына, кийим кечесине көңүл бурганыбыздай эле аны суук көздөрдөн сактоо дагы өтө маанилүү. Мисалы, кара ниет, көз караштары жаман, сөздөрү жагымсыз, күнөөкөр адамдардын көздөрүнүн учкундары наристенин кээ бир назик сезимдерин кыйроого учуратуусу мүмкүн. Бүтүндөй мына ушул нерселер Алла дин менен болгон байланыштардын талабы катары балдарыбызга карата аткарууз керек болгон милдеттер болуп саналат. Ушул милдеттерди кылдаттык менен орундатсак, периштелер сыяктуу коомго айланышыбыз мүмкүн. Үй бүлө чөйрөсүн жөнгө салуу. Хадисте баланын алгачкы айта турган сөзү «Ла илаха илляллах» болушу керек деп айтылат. Баланын оозунан алгачкы болуп табигый түрдө ата, эне деген сөздөр болгондой эле ага Аллах деген сөздү үйрөтүү дагы абзел. Себеби Алла эзелки жана түбөлүктүү зат. Андан кийин бул негизги нерселердин үстүнө башка нерселер курулуп, жашына жана түшүнүк деңгээлине жараша эл, жер, эркиндик деген түшүнүктөрдүн айланасында болот. Эгер бала башталгыч класстарда окуса, ошого жараша жогорку класста окуса, философия жана социалдык илимдердин үйрөнүп жаткан болсо, ошол деңгээлине ылайыктуу материалдар менен камсыздалат. Бир үй бүлөдө Аллага карата урматсый болсо жана ар дайым Алла тууралуу баяндалып турса, анда балага үйрөтүлө турган нерселерди үйрөтүп, максатыбызга жеткен болуп эсептелебиз. Ооба, бир үйдө намаз окулуп, Алланын аты аталып турса, баланын алгачык айткан сөзү Аллах болушуна жеңилдик түзүлөт. Себеби мындай үйдө бардык нерсе өз багытын тапкан болуп саналат. Чеги менен сүйүү. Алла Таала перзент берсе, Курандын бир аятында айтылгандай, жан дилибиз менен перзентибизди Алла Тааланы сүйгөндөй сүйүп, чектен ашып кетпешибиз керек. Алланын назарында бул нерсе ширк эсептелип калуусу дагы ыктымал. Ооба, түздөн түз бала сүйүүсүнө батып, Алланы унутуу чоң жаңылыштык экендиги шексиз. Аллага карата болушу лазым болгон сүйүү башка бир убактылуу нерсеге багытталса, ал сүйүү кээде Алланын ачуусуна тийип калуусу ыктымал. Мына ушул себептен чеги менен сүйүү өтө маанилүү. Биринчи, жүрөктөрдүн сүйүүсү Алла Таалага болуусу керек жана анын ордун башка эч нерсе, эч ким ээлебеши керек. Экинчи, перзент Алла Тааланын бизге берген аманаты экендигин анык билишибиз керек. Биздин ага карата болгон сүйүүбүз ал аманатты жакшы карап, багуубуз үчүн бир кызыктыруучу нерсе. Ооба, силердин перзенттериңерге карата сүйүүңөр силерге тапшырылган аманатка кемчиликсиз мамиле кылууңар үчүн Алланын бир белеги. Жакшы үлгү болуу. Тарбиялап жаткан балдарыбызга карата сезимдерибиз, ой пикирлерибиз, сөздөрүбүз руханий жашообузда ар дайым үлгү болуу максаты көздөлүшү керек. Ооба, алардын жакшы тарбияланышын кааласак, ушул нерсеге өтө маани беришибиз керек. Мисалы, алардын намаз окуусун кааласак, намазды алардын көз алдында толук көңүл коюу менен аткарып, Аллага карата адеп көрсөтүшүбүз керек. Ар дайым чындыкты айтып, жалгандан алыс болушубуз абзел. Алардын орунсуз сөздөрдөн оолак болуусун кааласак, ал үйдүн ичинде эч кандай орунсуз сөздөрдүн айтылбашы жана алардын зээндеринде орунсуз сөздөр жазылбашы керек. Алардын улуу инсан болуп чыгышын, намыстуу жашашын кааласак, ошондой абалды ал үйдө орнотуу керек.
жана бул иштин башкы каармандары биз болушубуз абзел. Балдардын Куран-ы Карим окушун, Курандын акыйкаттарына жан дилин беришин кааласак, ал үйдүн ичинде күн-түн алар уга тургандай жарыя абалда Куран окулуусу керек. Мына ошондуктан сөз, руханий сезимдер жана иш-аракеттер үйдө эң таасирдүү таалим болуп саналат жана аны жакшы колдонуу керек. Тескерисинче, башкаларга жолдоп, ушуга бир нерселерди үйрөтүп кой дей берсеңер, балага эч нерсе жеткирип түшүндүрө албайсыңар. Балдарга Алланын берген ырыскы нематтарын баалай билүү жана Алланы сүйүүнү үйрөтүү. Маалым болгондой, бала башталгыч класстарында кээде андан дагы улуу жашка чейин ибадат кылууга жоопкер болбойт. Мына ошондуктан бул учурда намазында, орозосунда жана башка диний милдеттеринде кемчиликтери үчүн уруп согууга же тилдөөгө болбойт. Бирок жоопкерчиликтүү болбогон бул учурунда ага айткандарыбыз өмүр бою анын эсинен чыкпайт. Алардын жасаган иштерин баалообуз дагы аларга өтө терең таасир калтырат. Ооба, балдарыбыздын жакшылыкты биле турган болуп тарбияланышына жакшы көңүл буруубуз зарыл. Алар өзүлөрүнө кылынган жакшылыктарды билиши керек жана берген неймат тартуулары үчүн Аллага, жакшылыктары үчүн адамдарга алкышын айтуусу керек. Ооба, балдарыбыз жакшылык кылуу жана кылынган жакшылыктарды билүү сезимдерин өөрчүтүү менен улуу жаратуучунун улуулугун алардын жүрөктөрүнө жайгаштыруубуз керек. Мына ошондо ал Алла Тааланы улуу деп тааныйт жана адамдардын дагы кадырын билет. Бирөөнүн кадырын билүү анын табиятына дагы айланат жана ар бир неймат үчүн чын дилинен Аллага шүгүр кылат. Бул маселеге байланыштуу дагы бир нерсе, балдарыбызга нейматтары менен бизди карк кылган Алла Тааланын мээрими, ырайымы тууралуу баяндалуусу, Алла Тааланын бизди кандай азык зат менен камсыздандыргандыгы, бизге кандай сүйүү тартуулагандыгын түшүндүрүп, ал өтө мээримдүү, бизди коргойт, бардык балелерден сактайт деп балдардын көкүрөгүндө ага карата ишеним жана сүйүү сезимин ойготушубуз керек. Ал гана эмес, кичинекей нерселердин, курт кумурскалардын Алланын мээрими менен азыктангандыгын дагы ылайыктуу тил менен түшүндүрүп, баланы Раббиси менен байланышын бекемдешибиз абзел. Ушундайча ал баланын зээнинде аалам толугу менен Алланын Рахман, Рахим деген ысымдарын жар салган макулук катары кабылдана баштайт. Ал нейматтарга карата шүгүр кылуу сезими өөрчүп, ал үй шүгүр келтирүүчү ишканасына айланат. Бирок бүтүндөй бул нерселерди жашына карап кайрылуу керек. Мисалы, ал бербесе, анар дагы мөмө бербейт. Ал буйурбаса, жандыктардын желининен сүт чыкпайт. Анын мээрими болбосо, көктөн бир тамчы дагы жамгыр жаабайт. Ал мээримин төкпөсө, жерде бир дагы чөп чыкпайт. Ал каалабаса, биз сүйлөй албайбыз. Ал көргөзбөсө, биз көрө да албайбыз. Ал угузбаса, биз уга албайбыз. Ал иштетпесе, оозубуз сууланбайт. Ашказаныбыз иштебейт. Бөйрөгүбүз кызматын аткара албай калат. Ооба балам, бүтүндөй булардын баарынын ээси жараткан өзү. Буларды биз жасабадык, бардык нерсе андан жана анын көзөмөлүндө. Демек балам, бул нейматтарды бизге берген, биз үчүн даярдаган Алла Таалага карата жүрөгүбүз сүйүүгө толуп ташса, ал муну дагы көбөйтөт. Эгерде Алланын бергендерине шүгүр кыла албасак, ал нейматтарын азайтат же биздин колубуздан аны пайдалануу мүмкүнчүлүгүн алып коёт деп ар дайым оңдоого муктаж болобуз. Ооба, бардык бул нерселерди көз караштарыбыз жан дүйнөбүздүн толкуусу менен бир кутпачы сыяктуу ага угузууга аракет кылуубуз керек. Иш жүзүндө көрсөтүү. Таалим тарбия жаатындагы иштердин эң таасирдүүсү иш аракет менен көрсөтүлгөнү болуп саналат. Үйдө жашоону жөнгө салуунун балдарга пикир берүү жагынан маанилүүлүгү талашсыз улуу. Тахаджуд намазын дагы мүмкүнчүлүк болсо, балдар ойгоо болгон учурга дал келтирүү, жалгыз эле Алла Таала силерди көрүп турган ал караңгылыкта Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям сыяктуу жүрөгүңөр туйлап, такаллубат,
bir abaldan başka bir abalga ötüp jatkandığыңарды, тымызын тиктеп турган балдарыңардын сезимине кандай таасир калтыргандыгын силер биле албайсыңар. Ал эмнеге ыйлапсыздап жатат? Эмне үчүн жан дүйнөсү козголууда деп ойлойт. Эгер ал бул ойлорун ачык айтса, силер Алланын алдына чыгып, нейматтарынан куру калып, анын азабына дуушар болуп калабы деп коркуп жатам деп айтышыңар керек. Сүйүү жана үмүткө толгон көз караштарыңар жана корккон абалдарыңар менен Аллага карата болгон урмат сыйыңарды жана ар дайым анын көзөмөлүндө экендигиңерди балдарыңарга сездиришиңер керек. Өзүңөргө шарт кылып алган бул жашоо көрүнүшүңөрдү жана эгер руханий тереңдикке ээ болгон болсоңор, аны балдарыңарга сездирүүгө аракет кылышыңар абзел. Тескерисинче, жан дүйнөбүзгө сиңбеген же силерге таандык болбогон нерселерди түшүндүрүүгө аракет кылсаңар, ага таасирдүү болбойт. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям адеп ахлагы кандай эле деп Азрети Аиша энебизден сурашканда, ал силер Куран окуйсуңарбы? Анын адеп ахлагы Куран болчу деп айткан. Бул хадистен Алланын элчисинин саллаллаху алейхи ва саллям жашоо көрүнүшүн биз төмөндөгүчө түшүнөбүз. Алланын элчисинин саллаллаху алейхи ва саллям бир жашоо көрүнүшү бар эле. Куран дагы бизге ушундай улуу инсандын жашоо көрүнүшүн бизге баяндоодо. Ооба, Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям Куранды бизге баяндаганда анын өкүмдөрүн иш жүзүндө жашап көрсөтүп, бизге ошондой жеткирген. Ошондуктан анын амалы жана сөздөрү менен бизге айткан нерселери жүрөктөрдүн түпкүрүнөн орун алып, аны баары кабыл алып, аны жашоого аракет кылышат. Мына ошондуктан биздин иш аракеттерибиз башкача, айткандарыбыз башкача болбоосу шарт. Негизинде бул нерсе сөз менен иш аракеттин дал келбестиги, иш аракеттеги эки жүздүүлүк деп аталат. Жан дүйнө менен иш аракеттин дал келбестиги баланы эл көрсүндүккө түртөт. Куранда баяндалгандай, ары барып бери келген жолдун ары жак бери жагына чыккан музабзаб абалга алып келет. Силер балага Алланын тартуулары тууралуу баяндаган сайын, ал дагы Аллага карата силер менен бирге шүгүр кылып, силер айткан бизди инсан кылып жараткан жана сан жеткис ырыскы нейматтарын тартуу кылган, ден соолук берген ата-энебизди жараткан, ар күнү түркүн дасторконун жайган, абаны, сууну, топуракты, дарактарды жараткан, жаратып биздин кызматыбызга сунган Аллага миң деген мактоолор болсун деп айтышмакчы. Ошондой эле үйдөгү сүйлөшүүлөрдү орду менен ушул багытта жүргүзсөңөр, бардык нерсе башкача көрүккө бөлөнөт. Балага карата өтө мээримдүү болуунун тарбияда өзгөчө орду бар. Алланын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям жанында ага кызмат кылгандарга өтө мээримдүү мамиле жасачу жана ага салыштырмалуу ата-эненин мамилеси бул жакта эле калып калчу. Анас ибни Малик радиаллаху анху: Азрети пайгамбарга саллаллаху алейхи ва саллям 10 жыл кызмат кылдым. Мен аткарбай койгон иш үчүн эмнеге аткарбадың? Кылып койгон бир ишим үчүн эмнеге мындай кылдың? Деп эч качан айткан эмес. Мени эч айыптаган дагы эмес деп айтат эле. Ооба, ал бөтөн бирөөлөргө дагы ушундай ата-энеден дагы мээримдүүрөөк мамиле кылчу. Өз балдарына, неберелерине карата мээримдүү мамилесинде дагы теңдеши жок болчу. Мээрим. Бала таяктан, коркутуудан эмес, ата-энесинин мээриминен куру калуудан коркуусу керек. Атасынын нааразы абалда тиктеши, энесинин мээримдүү жүзүнүн өзгөрүшүнө күбө болушу жана сезүүсү аны өзүнө келтире турган эң таасирдүү нерсе катары кабылданса, жетиштүү болот деп ойлойм. Бирок баланын силерге ишенүүсү, кайгыларын бөлүшүүңөргө ишениши өтө маанилүү. Демек ал ыйлаганда колдон келсе отуруп, ичиңерден сыздап ыйлагыла, жок дегенде алардын кайгы капачылыктарын бөлүшкүлө. Дүйнөдөн кайткан кээ бир адамдар үчүн асман ыйлап, арш титиреген сыяктуу эле. Балдар кайгырганда силер дагы кайгырып, алардын кайгыларын бөлүшүүңөр абзел. Ушундайча балдардын назарында дагы барктуу болуп, айтканыңар аларга таасирдүү болот жана алардын жүрөктөрүн түпкүрүнөн орун аласыңар.
Андан кийин эч ким силерге карата болгон сүйүүнү алардын көкүрөгүнөн өчүрө албайт. Андан кийин аларга айткан ар бир сөзүңөр алар тарабынан сөзсүз кабылданат. Ооба, эгер балдардын периштедей аруу болуп тарбияланып, келечекте эң жакшы көрүнүштө силерди жакшы жактарыңарга ээрчишин кааласаңар, анда ушундай мамиле кылууңар шарт. Тартип. Үйдө тартиптин болушу дагы өтө маанилүү. Үй бүлөдө ынтымакты орното турган тартип болбосо, үй бүлө чыр-чатактан, балдар башаламандыктан кутула алышпайт. Алла Таала Куран-ы Каримде Аллах кээбирин кээбиринен артык кылгандыгы жана өз малдарынан аларга, аялдарга сарпташкандыктары себептүү эркектер аялдардын кожоюну. Аллахка моюн сунуучу ал, күйөөлөрүнө баш ийүүчү, Аллахтын сактоосу менен күйөөлөрү жокто абийирлерин сактоочу аялдар. Силерге баш ийип коюудан коркпогон аялдарыңарга адегенде насаат айткыла. Алардын төшөгүн бөлүп койгула. Ал эми силерге моюн сунушса, аларга каршы башка жол издебегиле. Албетте Алла эң жогору жана улук зат. Эркек үйдө белгилүү себептерден жалпы тартиптин жоопкерчиликтүүсү болуп саналат. Ошондой эле ал көптөгөн маселелерде биринчи орундагы жоопкер деп айтууга болот. Негизинде балдардын дагы ушундай жоопкер адамга муктаждыгы бар. Үйдө жоопкерчиликке маани берилгендигине ачык күбө болгон бала жашоосунда чаржайыттык жана жоопкерсиздикке жол бербей турган адам болуп тарбияланып чыгат. Тескерисинче, бир үйдө жоопкерсиз адамдын болуусу жана эки тараптан эки түрдүү буйруктардын берилүүсү баланын зээнин башаламан астын үстүн кылат. Ошондой эле бала ата-энесинин биринен корксо, экинчисинин канат алдына корголой алышы керек. Албетте, ал эненин кучагы. Мындай милдет бөлүшүүдө бала атанын сүрүн жана айбатын же мээримин жана ырайымын, энеде мунун тескерисин табат. Кээде коркуп, кээде үмүттөнөт, бирок эч убакта жалгыздыкты сезбейт. Тескерисинче, үйдө үй бүлө жашоосун мындай биримдикте байлай албаса, карама-каршылыктар улана берет. Эркек өз алдынча, аял өз алдынча бир башчы болгон мындай үй бүлөдө балдар сезимсиз, катаал жана бейбаш болуп өсөт. Ойдогудай муундар чыгышы үчүн баарынан мурда идеалдуу үй бүлөгө муктаждык бар. Ооба, оболу үй бүлө Аллага жакын болуусу керек. Ата эне же алардын бири Алланын халифасы катары бул ишти мойнуна алса, Аллага берилүүнүн негизинде үй бүлө мүчөлөрү ошончолук улуу сапаттарга ээ болушат жана мындай үй бүлөдө эч кандай көйгөй болбойт.